Ассаламу алейкум! Бэктестингди баштайбыз. Буга чейин биз азиатский сессия, американский сессиянын ликвидный зонасын снятие кылып, боковой движениядан рынок өйдөгө чыкканын көрсөк болот. Өзүнүкү ПДХ снятие болду. Пока биз позицияга кире элекпиз. Бул жактан американский сессиянын чыкканын көрсөк болот. Пока биз модель издейбиз. Пока эч кандай модель жок покупкага. Так. Тренд негизи биздики восходящий. Младший таймфреймге киребиз. Бияктан биздики новости чыкканын көрсөк болот. Так. Ыдыйкы лондонский сессиянын фрактал снятие болгон жана ошондой эле ближайший уровеньге закреп болгон рынок. Неэффективный. Так, М15 боюнча бизде неэффективность бар экенби? Так, жакшы. Бул жерде М15 таймфрейм боюнча неэффективный зона бар экен бизде. Биз бул жактан покупкага киребиз. Соотношение прибыль 1:2. Көрөлү, кандай иштеп берет. Так, позиция биздики тейк профит менен жабылды. Модель аябай сонун болгону, стоп лосска жетпей, коррекция алып өтө кетти рынок. Значит, эки фрактал снятие бар.